Эмне депмин мен? Жаныңа бир жаш баланы коюп алып, элдин көзүнчө «Атамбаев кетсин, оомийин» депсиң го. Аны эмне кыласың сен, я? Айнанайын, мен сага дайыма айтам, бир нерсени ачык төгүнүн билип алып, бир ызылдачы, айнанайын. Айтып атат. Бир кичинекей бала келди: «Аксакал, ушул айылда имам сиз экенсиз, таксыр экенсиз», — деди. Ким, аксакал экенсиз, деди. «Айдын имамы экенсиз, бир дуба берип коюң, бата берип коюң», — деди. А болуптур, балам, эмне болду десем, «Атам колунда жок, кембагал, кыйналды. Мына быйыл 10 гектар жер алып иштеткен атат. Ушу жерди иштетип, быйыл Атамбаев кетсин деп Ана! бата берип коюң», — деди. Окшошуп атат дагы. Эмне деп айттым дейсиң? Айтчы кайра башынан. Ой, жаш бала келип сурады: «Аксакал, атам кыйналып атат, быйыл колунда жок, кембагал, быйыл 10 гектар жер алып иштетип атат. Ушу жерди иштетип, быйыл Атамбаев кетсин деп бата берип коюң», — деди. А болуптур, балам, ушу жерди иштетип, быйыл атаң байып кетсин, оомийин, аллаху акбар деп бата бердим.